Ынтымағы көп улуттан куралып, ырыс жолу достук менен уланып, кылымдарга кыргыз үнү жаңырсын, кыргыз көчү мурас болуп уланып. Амансыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, ЛТР каналында сиздер сүйгөн ыргайланган өмүр көрсөтсө, ар бириңиздердин үйүңүздөргө конок болуп келип отурат. Кыргыз овон дүйнөсүндө канча деген мына ошо улуу инсандардан баталган, канча деген залкырларды көргөн биздин кадырлуу коногубуз өзгөчө Кыргыз Республикасы Маданиятына эмгек сиңирген ишмер Нарын шаарынын Нарын областынын ардактуу, атуулуу, маданияттын мыкты кызматкери, айтор көп кырдуу талант, канча деген мына акындардын сөзүнө экинчи обон берген айтор, бүгүнкү күндө ушу Теңир тоодо жашап, ошол жерде обондордо тартылган Камчыбек Жусупов агайыбыз бүгүн бизде конокто. Кош келиңиз. Сизди көргөнүзгө абдан кубанычтабыз. Мынакей көптөн бери сизди чакырып, бүгүн ыргайланган өмүр көрсөтүүсүнө келип отурабыз. Кудай буйрса, ошо 1 саат бою сиздин обондорларыңызды элге көрүүчүлөргө тартуулап, анан ошо сиз менен маектешкени атайын чакырып отурабыз. Камчыбек агай биздин көрсөтүүбүздүн биринчи бөлүгү өр дүйнөнү башатты дейт. Сиз Ат Башар районунда төрөлүп өсүп, балалыгыңыз ошол жерде өтүп,
Анан ошол негизи чыгармачылык деген бул ата энеден калат эмеспи? Ошондон баштасаңыз баянды. Эми бул биринчиден саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биринчиден мен сага ыраазы болом, рахмат. Ушул мен күндөн күнгө баягы ден соолукка начар болуп бараткан сайын, ден соолук начар болгон сайын коркуп береткенсиң, эртең кетип калам, бүрсүң деп кетип калам беле. Анан ушу кетелекте тартып калганыңар жакшы болот да бир четте. Рахмат. Жакшы болду. Анан эми алдыңкы алгачкы менин ырларым ушул баягы ата энем өзү өкөтең апам комуз чертип шаңкылдап, анан жанагы акындарга айтсаңча кошокчулар акын экен да. Апам кошокчу деп атчагандай, ооз комуз чертчү, комуз чертип урдачу, атам гармошка тартып урдачу, алдагы комуз чертип урдачу. Ошо менен ата энебизден жугабы деп калдым ошол. Туура. Эми ал кишилер азыр арабызда жок болсо дагы ушундай жакшы тарбия берген экен, жол көрсөткөн деп айталы. Ошол жол көрсөткөн үчүн азыр ушул карага жетип отурбаймынбы? Рахмат. Анда биз көрсөтүүсүнүн жүрүшүндө Камчыбек агай сиздин оундурларыңызга кезек беребиз. Yaşamak var ayazı, azdı büktü, kaldırmay göngüldürdün ay saklap gitti. Bul ömür bir verilgen talay eken, ey talay eken, alsak demaz yaş olun, alsak demaz yaş olun, yaş olun armın öçtü. İçer su tügünür gün ay kaçan gelir. Erteli geç bir anın ay kimler bilir. Ceteli türlüktün kadırına, ey kadırına, düğünöge bol bol turbo, düğünöge bol bol turbo, bol bol tur eçkin türkü. Tübönüp turbay turan ay hiçbir nerse ne bolmok mezgilde ger ay adam jengse. Barımdı 45 yaşka 100 yıl boyu, 100 yıl boyu turguzup koyar edim, turguzup koyar edim. Attın ayıp oldum gelse, barımdı 45 yaşka 100 yıl boyu, 100 yıl boyu turguzup koyar edim, turguzup koyar edim. Attın ayıp oldum gelse, şirkin ayıp oldum gelse. Андан кийин сиз ушул айылдык баягы клуб деп коет го, маданият үйүндө иштеп, анан ошо чыгармачылыктын башаты Нарын музыкалдуу драма театрына келиптирсиз. Ошондон кеп кылсаңыз. Мен Лакол клубунда зап клуб болуп иштеп туруп, анан кийин тиги театрга кетип калдым. Театрга кеткенден кийин ошо 67-жылдарда кеттим, 67, 68, 69, 3 жыл театрда Нарын драма театрында иштедим. Анда академический эмес болчу. Нарын драма театры баягы парктын ичиндеги.
Ошондо иштедим 3 жыл. Ошол кайсы 72-жылдары, Жок. 19. 69 армияга кеттим. Андан мурун 3 жыл иштедим да. 66, 67, 68 Ошол жылдары. Анан театрда иштедим. Жакшы залкар адамдар менен иштедим. Жумакем Ширалиев менен иштедим. Галибек Тагаев менен иштедим. Анан актерлорду айтып отсо Эсенбек Мадамбек менен иштедим. Табылдыда бизде ошондо иштеген театрдан иштеди. Спектакльдерде ойногондор залкарлар Капар Медетбеков, Бакыт Налиев, Сейит Казандыбеков, Сагыпа Чечебаева, Канимкүл Досмонбетова. Кыскасы мен деген залкарлардын баарысы менен иштедим. Эң сонун. Ошолордон бир топ таалим алдым. Анда жаш болчумун. Андан кийин армияга кетип калдым. Армиядан келдим 2 жылдан кийин кийин самат кайра кирдим театрга. Сразу эле кайра кабыл алышты. Кайра келип эле. Кайра келип эле кайра кабыл алды. Ошончо эле жакшы. Андан кийин да күчөп жүрдүм. Анан Байкостон да бир обон чыгар деген кеп болуп калды. Анан кийин анда мен обон менен ишим жок экен да көрсө. Сиз аккордеондо ошо театрга келгенче эле үйрөнүп келдиңиз да? Байка чейин үйрөнүп алгам. Канча, каякта? Гармошка үйрөнүп алгам. Мурун атам гармошка сатып берген. Анан кийин ошол театрдан уже анан аккордеон тиги ойноп жүргөн обон чыгар дегенге бирөөдөр ушундай шкак берди. Андан бийикте тоом деген обон чыкты биринчи эле. Ошондо 67-жыл чыкты. Мына. 67-жыл чыкты. Анан кийин жана Гүлдестан ансамбль ушунда жаңы чыгып аткан биздин нарындыгы. Ошо менен алар Гүлдестан ансамбль менен нан иштеп эле вокальный инструментальный ансамбль деп ВИЯ. Анан кийин ошолордун конкурсу болду Алматыда. Алматыга барып конкурстан ошол бийикте тоом менен 2-нчи орунду алып келиптир. 1-нчи орунга жетпепти, 2-нчи орунду алып келиптир. Ошол учурда 2-нчи орун. Мен 2-нчи орунду моомда көтөрдүм да мен. Анан кийин эмне кылыш керек? Атаң көрүп, эми мына обон чыгарса болот турбайбы? Обон жакшы керек экен. Элде калсын ошол кичине ис калсын деп анан обондон баштадым. Ошондон баштап эле чыгарган ишимде эле кетем. Азыркыга чейин. Çakırçı meni nuruna kızıp büyütkünde güç kuvvet verir Eminde ısık sağındı Saykır güç bolsun mezgili arka kaytarıcı Jakşı söz arna Jalыңгым келет, жалыңгым келет, ой, жалыңгым келет, жалыңгым кызыгы кетти. Çocuk düş görüp Çakırçı meni Sen kaydan olsun varayım Çaçından çıkta Süyümdü kayra Süyümdü kayra Kursadar kılıp ömürgө туман түшкөндө
кечирсең болду, кечирсең. Негизи эле ушу театрга келип анан Жумабүдүн Шералиев агайды көрүп, ошондон бат алып, ошо кишинин жанында көп жүрүп, анан ошондон кийин обондоруңуз дагы бир нерселер чыга баштады да. Көп эле чыкты. Жумакем баягы Жумакем баягы өзүнчө пианино менен чыгарат. Биз болсо Карибек байке дагы аккордеон менен өзүнчө чыгарат. Мен аккордеон менен өзүнчө чыгарам. Бирок ушу Жумабүдүн Шералиевке угуздуңузбу алгачкы обондоруңузду? Угустум. Кандай баа берди? Бир обонумду угустум. Издердин деген обонду угустум. Нина Акан Жиндубаеванын сөзүнө жазылган. Анан ошону угусам, болбойт dedi булар, болбойт dedi. Кок өлдү деп чаап салды такыр эле. Анан кийин эле макул эми болбосо унчукпай калдым. Анан кийин эле Эрембек Токтогулов деген режиссер бар болчу. Эрембек Токтогулов эң күчтүү режиссер. Жанагы ким Жалил Садыков дагы бизде Бобек Ибраев менен иштедим ошол учурда. Анан ошол тиги Эрембек Токтогулов толкундар терең кетет деген ырды жазды. Китеп оюн чыгарып атты. Аны ушуга бир ыр керек деди. Анан мен тиги ырымды дап бердим. Жумакем жокту дап бердим да. Ушуну алабыз деди. Анан ырдап кетти. Анан баягы спектакльге уже чыгып кетти. Анан кийин бул ыр кимдики деди Жумакем. Эрембек Токтогулов иштелеме тотпайран. Бул ыр деген мына Камчыкеники деди. Анан дегенде, оңдодуң беле деди. İşte тийген эмесмин дештерине. Оңдогом Жумакке деп койдум. Эмне деп айтарым билбей. Дагы эмне дейт деп. Эми сону болгон турбайбы деди. Биттен ошончо толкундар терең кетет дегенден кийин издедим баштап. Көчөдө элдим бар, издедим деп калбадыбы. Сезимге жок таштаган өзүнчө бир сен анда күйүп турган чолпон эле маңдайлаш жүрсөм дагы өзүң менен максатты айтуудан мен сүйүмдү айтуудан мен oyundu aytudan men korkor elem Maksattın aytudan men Süyümdü aytudan men Oyundu aytudan men korkor elem Çıparıcı çaçıp durgan ömürlürgü Tangkıp çaynap durgan gülüm benim Жылуулук сезим алып bir өзүңдөн Жыргаччу махабатка сыйлашчу махабатка Кумарлуу махабатка кулуң элем Жыргаччу махабатка сыйлашчу махабатка Кумарлуу махабатка кулуң элем Mezgilin taptı ötkün bu baktarım Майрамдай сезим менен эстей берем Максаттар колго тийбей адаштырып Махаббат түпкүрүнө Сүйүнүн түпкүрүнө жүрөктүн
адамзат курдашы, ыр ашыктын сырдашы дейт, ыр эмгектин жолдошу, ыр таланттын олжосу дейт. Биз бүгүн мынакей кайталаңыз керемет оундорду жараткан Обончу Камчыбек Жусупов агайыбыздын чыгармачылыгы оундорун сиздерге тартуулап жатабыз. Камчыбек агайыбызды жакындан билген, кыргыз оун дүйнөсүндө дагы кайталаңыз керемет оундорду жараткан, элибизге күлкү тартуулап жүргөн эң башчысы Кыргыз Республикасынын элчиси Күмөндөр Абылов агайыбыз бүгүн бизде конокто. Күмөндөр байке, кош келипсиз. Кароо болгон сайын Камчыбек байкени көрчүмүн да. Бул байке мени көп деле эле салбаса керек мындай. Менден улуураак болгон үчүн улуу кишилер менен жүрчү башчы турчу дегендей. Анан мен кийин армиядан келип театрга киргенде 79-жылы байкем иштеп аткан кез экен. Ошондо келип, ошондо жакыныраактан тааныштык деп айтсам болот да. Театрда ошо кезде жанагы издеп жүрөмүн деген обону ошол аябай жаңырып жана жүрөгүм мен тоолордо деген Бакы Өмүралиевдин пьесасы боюнча спектакль гастролго чыгып жүргөн кез экен. Мен бир бригада менен гастролго чыгып калдым. Ошол жылы Камчыбек байке дагы бир бригада менен чыгып калды. Анан күзүндө келгенде баягы 3 ай жүрчүбүз, келсек, анан ошондо жолугуп, анан жакындан таанышып, анан байкенин жумшаган жагына барып, алып келе кал десе алып келе калып, салып келе кал десе салып келе калып, ушу кишилердин Сиз анда кичүүсүз, Анда мен кичүүмүн. Ошо театрда Камчыбек байке, Адылбек Кыязов байке, Эсенбек Мадамбеков деген обончу композитор, Табылдак Танып, Кенжекул Мендебаеров, Керезбек Тургуналиев деген обончулар бар эле. Токтосун Ташматов, Жолдошбек Абакиров деген обончулар. Караңызчы. Анан Шайырбек Жукаев, Бергенша Кырбашев деген байкелер. Аким байке, фамилиясы кандай эле та? Ошол байкелер, Бектур байке, Калгул Самаков байкелер Гүлдестеде иштешет. Айтбек Мукамбетов деген ушу. Мен эми ойлосом, жалаң ушу өзүмдөн улуу байкелер менен көп жүрүп турмун да. Мен өзүм теңдүү досторум деле, классташтарым деле бар, бирок мен ушу байкелерге көбүрөөк ыктап турмун да, себеби булардан үйрөнгүм келчү окшойт, сөздөрүн уккум келчү окшойт. Жана Калыгул Самаков деген байкебиз бул чоң музыкант болчу, ошонун аккордеонун аңдып эле отурчумун. Сөзү да укмуш, ушундай күлкүгө дагы кыйын сүйлөгөн киши болчу. Ошонун сөздөрүн айтканын, аткаргандарынан Калыгул байкенин, Камчыбек байкенин обондорун бийикте тообун баш болгон. Ошол эң биринчи обону Гүлдесте ансамблі менен ошону биринчи ырдаш чыккан болуш керек эле менин оюмча. Ошону менен аябай таанылган да. Turgan günü bile, anda
болсын айым, болсын айым. Үнде қоштап сайырлап сен уаңып, бақытына ерген іштің болсын айым, бақытына ерген іштің болсын айым, болсын айым. Камчыбек агайыбыздын мынакей сиз дагы оон чыгарып жүрөсүз. Кандай сонун керемет оондоруңуз бүгүн элибиздин белгилүү ырчылары аткарып жүрбөйбү? Ушу Камчыбек агайдын оондору жөнүндө айтып берсеңиз, бири-бирине окшобогон оондору. Камчыбек байкенин оондору өзүң айткандай ар тараптуу оондор да. Мажорлук латтадагы, минордук латтадагы, анан марш темпиндеги патриоттук, лирикалык ырлар. Бул кишинин ушу оондорунун артыкчылыгы оондуулугу, мелодиясы аябай кооз, гармонияга бай. Анан формалары дагы адамдар башкалардыкынан башкачараак. Эл бат үйрөнүп, бат жаттап алып, бат популярдуу болчу оондор да. Эл жакшы көргөн оондор. Байкендин бир Эрмегим деген оонун Тамара Жумакаева деген эл артистка биздин эжекебиз, ырчы эжекебизге ошо записьте мен тартып бергем. Алтын фонддо турат. Анан Байкенин ырларынын ошо өзгөчөлүгү бул кишинин Шералиевден алган школасы бар деп эсептесем болот да. Себеби дегенде Шералиев атабыздын ушундай ыр чыгарганда, оон чыгаргандагы техникалары ушундай көп эле да. Мен айтып атканым, бүгүн кайсыл бир жаңы оон чыкса, жаңыр чыкса, ошону укса, эртеси ошондой оон чыгарып келчү да киши. Жаштар чыгарган азыркы современный бир оондор чыкса, киши да ошондой оонду эртеси чыгарып жетип келчү да. Мисалы үчүн жанагы Тагаевдин тососуң жолумду, кармайсың колумду деген ыры менен Шералиевдин жанагы аңдыба бизди алтын ай антыбыз небак бекиген деген ырлар ушу үндөшүп кетет да. Мисалы үчүнчү бир кишинин оону сыяктуу болуп кетет. Ошол сыңары Байкенин дагы ошо алган талим тарбиялары болсо керек. Ошол кишилерден багы талим тарбияны сөзсүз эле үйүнө барып жата басып алып жатып окубайт экен да. Ушинтип жанында жүрүп, угуп жүрүп, деринде бар киши илип алат экен. Анан Байке айтып атпайбы, азыр мен угуп калдым. Шералиев ушундай биринчи жана издейм сен деген ырымды издедим деген ырымды жактырбай койду эле биринчи укканда деп. Анан ансыгары андай эмелер менде да болгон. Мен бир жолу Бакыт дайрасы деп нарын жөнүндө ырымды чыгарып келсем, биринчи Тамара Жумакаева эже ырдаган аккордеон менен гастролдо. Анан эстрада бар болчу бизде, Долон. Гүлнара деген бир карындашыбыз бар эле, ошол ырдап чыгыптыр эстрада менен. Анан баягы эстраданын программасын кабыл алып Кутсөбөт отурат да залда. Анан Капар Медетбеков деген биздин эл артистибиз, Союз эстрадынын эл артисти. Ошо киши алдыңа кетип калайын күмөндөр деди. Сенин актерлугуңду билем, жакшы. Сенин аккордеон ойногонуңду бирөөнө коштоп бергениңди билем. Комуз чертесиң билем. Эми ушу оончулукту жөн эле койчу эми. Ал оңой бекен сага. Деген Кудай Тааладан берилген бир талант да эми ал. Ага асылбай эле койчу. Ушундай канта оон болсун деп мен дагы ушундай эми ар түркүн көз караштары болот экен. Кээде ырчы жарашпай калат же ушундай, анан ар ким ар кандай мнение да. Кийин ошол ырым, мисалы үчүн азыр менин ырларымдын алды ошол ыр. Сонун. Камчыбек агайдын дагы бир ырына кезек берели.
төрөлгөн аппак сүттөн уфкымыздан көрөнгөм атам сүйүп өмүр тилеп апакем эй атакем ой апакем ал беленип ак бешикке бөлөнгөм толук кызмын токойнумда төрөлгөн мөңгү суусу мөлтүр булак көрөнгөм сыймыктанам ыраазымын теңирге эй теңирге ой теңирге тоо желинин меримине бөлөнгөм толук элбиз топойнунда төрөлгөн тодой бийик ата баба жөрөлгөн кылым ула урпактардан арналган эй арналган ой арналган кыргыз элим түгөнбөсүн көрөнгөн атам сүйүп өмүр тилеп апакем эй атакем ой апакем тоо кызымын токойнумда төрөлгөн кыргыз элим түгөнбөсүн кыргыз деген көрөнгөн Камчыбек агай, биздин көрсөтүүбүздүн экинчи бөлүгү тарыхка бай оондор дейт. Мынакей сиздин оондоруңуздун ар биринин өзүнүн чыккан тарыхы бар да. Канча деген мынакей акындардын сөздөрүнө экинчи өмүр берип, бүгүн ушул ырлар эл ичинде жашап атпайбы? Мына ошондой ырларыңыздын бири Ак жол тойлуу келин бол, кошуңуз агай, эрмеги, менет тилеги. Айтор сиздин ар бир ырыңыз чындыгында эле баягы угуучулардын, элибиздин калың катмарында жашап атат да. Ак жол тойлуу келин болдон баштайлычы ушул ырыңыздын тарыхы кайсы жылы жарык көрдү? Бул Ак жол тойлуу келин бол деген сөзү Өмүркул Кулунбаевдики. Өмүркул Кулунбаев байке атбашлык. Анан атбаштан ушул барып келип, жолугушуп, анан кийин эметип калчубуз. Анан кийин ошондо Өмүркул байке берген ушул Ак жол тойлуу келин деген буш өзүнүн кызына чыгартты жанагы Гүлмирага. Гүлмирага чыгартты ушул бир оон жасайм алдыга дейин деп камчы келет. Хорошо, макул жасайын деп жаздым, жазып эле ырдалып кетти. Ырдалып кеткенден кийин эле уже элге тарап кетти. Анткени баягы Ак жол тойлуу келин бол деп азыр ар бир үйдө эле тойдук, мисалы үчүн эне тилеги деген ырларым, эне тилеги. Ушу бүт эле тиги тойдуларда деле, эмне кылса деле үйлөрдүн Кандай жакшылык болбосун? Киминдер болуп калды. Эненин тилеги. Энелердин тилектери. Жанагы Ак жол тойлуу келин бол ал деле эненин тилеги да.
жеңіл болай, қайнатаңа ақ жол тойлы келін бол. Барайтарым бардығына жеңіл болай, қайненеңе ақ жол тойлы келін бол. Барайтарым бардығына жеңіл болай, қайын жұртқа ақ жол тойлы келін бол. Қайын жұртқа ақ жол тойлы келін бол. Афганистандардын алардын да соогуна калдым. Афганистан деген чыгар. Ооба. Алар бүт эле патриот болуп кетти мына жерден. Канча медаль алдым. Так, анан кийин Бүркүт Тайлаев Өмүр Кулбайкенин ырларынан кийин Бүркүт Тайлаев деген китеби жогуп калды. Ошону Гүлмира алып баргандан кийин ошону чыян карасам, китептин сыртында бүркүттүн канаты сынган бүркүттүн сүрөтүн тартып коюптур. Канаты сынып турат бүркүттүн. Анан içinde temasın onun teksin karasam normal onun çatırın memleket tekst eken. An altıge Ömür Kulumbayev'dagi tigi avariya olup turup bundan жылбай алганда агишдagi 40 жыл жатты. Анан кийин мен дагы 8 жолу 9 жолу операция болду бирен. Өкөбүздүн тарыхыбыз бир экендерин да мен да бүркүттүн ада бүркүткө өкөбүзгө жарашат болуш керек деп туруп ошо Бүркүт Тайлаев дегенди чыгарбадым бай. Бүркүттүрүптү ыйлайбы билген бекин көргөн мындайды канчалык кыйналса сыр бербей бажактап комдонуп турбайлы жок ыйлабай сырын айтпай канаты сынса да бүркүттөр ыйлабай жок ыйлабай жок ыйлабай бүркүттөр ыйлабай жашыбай булчу кайыштай качырай кокустан карына алганда күркүрөп тогуйрап таш урай жок ыйлабай сырын айтпай канаты сынса да бүркүттөр ыйлабай жок ыйлабай жок ыйлабай Бүркүттү көрүшөт бүркүттөй тебишип алдыкса багынбай көрүп аскага урунуп өлүшөт жок ыйлабай сырын айтпай канаты сынса да бүркүттөр ыйлабай жок ыйлабай сырын айтпай
Гүлжамила Шакированы эскерген турабыз, анын дагы сөзүнө жазып, мынакей он жараттыңыз кошуңуз агай. Неге кошуңуз агай көп сурайбы? Жок, тиге бул кошуңуз агайдын Гүлжамила текстин бергенден кийин ошого обон чыгарсаңыз болобу дейт. Болот. Анан көргөндөн кийин мен кошуңуз селки деп которуп алдым да. Өзүм чыгарып алып туруп, ырдаган аранжировка бердим дагы, анан кийин кошуңуз селки кошуңуз деп жүрдүм да. Ан кыздар алганда эмне кылып ырдайбыз дейт, агай деп ырдай бергилет. Ошондой. Агай деп бүттү. Агай болуп кеттим ошо. Негизи кошуңуз агайбы өзүнүн жазылышы? Негизи кошуңуз агай. Анткени Гүлжамила ургачы да. Кошуңуз агай деп жазыптыр. А мен кошуңуз селки деп жазып чалдым да. Анан кийин бүттү, мен селки болуп кетти, меники. Анан кийин кыздар менен кайра кошуңуз агай болду. Агай болуп кетти. Сиз мынакей ушу Нарын шаарында балдар бакчасында да эмгектендиңиз. Баягы
ар бир адам өзүнүн жашоосунда бир бала кыял болот да. Ошо балдар үчүн да коомдор жараттыңыз да. Балдар үчүн мынакей могу Бийикте тоом деген китебимде балдар үчүн мында бир 20 айрым бар да. Ошол садикте мен деген балдарга дегенде мына бакчам, анан кийин кош бол бакчам деп ушундай улагым деп ушундай-ушундайларды жазып койгом. Балдардын тилине жараша, Балдардын тилине жараша. Анан мен ошол 30 жыл иштедим садикте, бир садикте. Мана. Эч жакка жылбай туруп. Ошол Мен жерде. азыр деген көбүнчө тиги балдардын тиги эмеси ырлары жок деп, жок десе ошо он чыгарса болот эле. Балдардын ыры көбөйсө болот эле деп дейт. А мен башыма оорубайт, ошол эле тиги балдарга эле мен кадимкидей эле тиги эмени ырларын мен жазып эле өзүм эле. Сөзүн дагы өзүңүз жазасызбы? Сөзүн ар кимден алам. Кыдык Кажыканов деген бар, ар ким бар ушундай. Ыр жакшы текстер болсо эле ошого чыгарып коем. Тай бөбөк ушундай ырларды. Анан кийин садикте мен кыйналчу эмесмин. Музыка сабагына берем. Бүт тиги өзүм чыгарам, өзүмдүн огондорумду. Balдар üçün anan men, özün şamday jangan üçün qadam yen, düylüm tügöl kılgan üçün can bergen, kılçaktabay qadam şinte baram men. Baldarımdın günü ayı cıldızı, übülümdün ağmayı unguzu, özüm dayım bolğan üçün biz menen telegeyi tegiz üydün turmuşu. Baldarımdın günü ayı cıldızı. Algan jarım ardaqtаған umayım, alım güçüm Kuday qoşqon jubayım, öydönögö kıldıyında çölögüm, ömrümdü uzak kılsın Kudayım. Ömrümdü uzak kılsın Kudayım.
көрсөтүүнүн 3-бөлүгү ийгиликке жеткен жылдар. Бүгүн мынакей ден соолугуңуз чың болуп, дагы талбай оңдорду жаратып атасызбы, кимдердин сөзүнө кайрылып атасыз, ошондон сөз кылсаңыз. Мен эми могу ден соолуктун начарлыгынан бирок жаттым да, бирок эмеге моюн берген жокмун ооруга. 7 жыл операция болдум, дагы эле жүрөм. Эч кандай тиги эмесинен могуреки ыр чыгарганда, оон чыгаргандан биринен токтото элекмин да. Кандай кыйналсам дагы ошол ооруп атсам да, онтоп атсам да ошо ырдап атып ооруйм да, онтойм. Андан азыркыга чейин оон жасам, көбүнчө тиги өзүбүздүн жергиликтүү, өзүбүздүн жерден, мисалы үчүн кечээ көрдүң го тиги Сталбектин тиги эмесине ат башына оон жаздым. Абдраевдин, анан ушул сыяктуу нарындын чыккан акындар, Эрмек деген бар, Турсуналиев деген, Молдоахмат Бабаков деген бар. Мына ушулардын тексттерин, жакшы тексттер болсо чыгара берем. Гүлбүй Байбоева, заказ беришет, Гүлбүй Байбоева деген ал постоянный клиентим ал. Кыскасы баягы жакшы сөз болсо, оон мыкты жарылат экен да, оон чыгат. Эгерде бир башка бирөөлөр мындай бир начар тексттерди берет да, ушуга бир оон чыгат, жазыңызчы. Анан ушундай мен тиги ушундай атам эле ушундай калды эле. Эми аны карап отурсаң, тексти начар болсо, өмүрү оон чыкпайт да. Азабыңды гана жейсиң. Азабыңды жейсиң. Тиягынан тигиндей бусалбайсың, мындай бусалбайсың. Аягында бар бир чыгарасың. Рахмат силерге, силердин студияга рахмат, силердин коллективиңерге рахмат. Ушундай инвалид болсо дагы чакырып алып туруп мындай жарыкка чыгарып кичине менин ырдарымды элге баягы бул ыр чыгыптыр, тиги ырдалып атат, бул ырдалып атат. Аны ким чыгарган? Билбейт. Кээ бирде тиги титрде жазганда дагы кичинекей кылып жазып коюп, майда кылып жазып, анан пат эле өчүп салат. Балты айта эле жазып эле, кичине кое турсун, эмне болот андан иштеге болбойт да. Окусун дейли ошону. Анан мына ушул жерден аксайсыңар да телевидение. Анан титр дегенде балты айта эле жазып эле, көпкө чейин карап койсо иштеге болбойт андан. Анан кийин эми бияктан эл көрүп атат, ушул деген ушу кишиники турбайбы деп. Анан мен эле сыймыктанып атам, ошол сени чакырып, мени жарыкка чыгарып атасың. Рахмат. Если чо дегендей, мен кетип калган күндө дагы ушул калат. Ушул съемка калат. Өмүрүңүз узун болсун, өмүрүңүз. Эми сизге эркин микрофон, элибизге бир тилек айтып, дагы бир айтайын деген сөзүңүз. Элге айтайын дегеним эле, элибизде ынтымак болсо болду. Ниет пейилибиз оңолсо болду. Жана тумчулангандар жогосо болду. Көп мындай сакалчандар, анан баягы көп мындай туура эмес молдор ажалышы болду. Анан элибизде тынччылык болсо эле болду. Жаманчылык болбосун, жерди суу каптабасын, жер титиребесин, мыямна эме болот да. Ошондой азаптар болбосун. Элибизде жакшы гүлдөп келет таза эл. Биздин Кыргызстаныбызда гүлдөгөн жер жок. Жаңыдан гүлдөп атат эле. Анан эми ушул пейилибизди оңдосок эле, Кудай буйрса жакшы болот баарысы. Элибизге ынтымак каалайм, ырыс каалайм, токчулук каалайм, молчулук каалайм. Самый главный ниет пейилибиз болсун. Теңир тоодон бери келип, ушундай убакыт бөлүп, келип биздин көрсөтүүбүзгө катышканыңызга чексиз ыраазычылык билдиребиз. Эмгек адамды жараткан дейт, адамды эки нерсе картайтпайт дейт. Биринчиси жакшы сөз, жакшы мүнөз дейт. Мынакей 1 саат бою сиз менен маектешип отуруп, сиздин кандай адам экениңизди билдик. Ошондуктан жакшы мүнөзүңүз бар үчүн, жакшы сөзүңүз бар үчүн ушундай жакшы оңдор жаралса керек деп ойлойбуз. Сизге бекемден соолук каалайбыз. ЛТРдин төрүнө келип туруңуз. Биздин ЛТР жөнүндө журналды окуп коюңуз. Анан Арыстанбек атабыздын мына ушу 200 жылдыгына арналып чыккан китепти сизге белекке берели. Ыргайланган өмүр көрсөтсүн ЛТРдин YouTube, Facebook, Instagramда баракчаларына кирип, биздин Оончу Камчыбек Жусуповдун чыгармачылыгына, оңдоруна өзүңүз каалоо тилек ой пикирлерди калтырыңыздар жана биздин көрсөтүүлөрдү дал ушул социалдык тармактардан кайталап көрүңүздөр. Андыктан бизге жакындан жардам берген балдардын жана өспүрүмдөрдүн улуттук сейтек борборуна ыраазычылык билдиребиз. Жан дүйнөңүздөрдө дайыма жакшы ырлар болсун. Кийинки көрсөтүүдөн амандашканча саламатта калыңыздар. Cumaki mağanine
Atan eren Cumakem duam buzgama Adam eren Kançalık tөгülsön da böksürmөгөн Bakayday akılga bay babam Alatoğumdun bulbul elin, at başımdın kulun elin, kırgızımdın sıymık elin cumali. O düğüne sen bargandan tüttüleke Cilek çaç kızlar senin güttü beke Bulbul kuş beyiş bakka toldu beke Alcakta kıştak çepip boldu beke Alatoğumdun bulbul elin, at başımdın kulun elin, kırgızımdın sıymık elin cumali. Alcakta ırdayt bekem Mukamünde Irıspay joldubayım Kanday günde Artını ayran bergen tüştörümdü Cumakem jorutasın emigine Alatoğumdun bulbul elin, at başımdın kulun elin, kırgızımdın sıymık elin cumali. Alatoğumdun bulbul elin, at başımdın kulun elin, kırgızımdın sıymık elin cumali.